Like damn, yeah, rum pum pum. I see the satisfaction in your eyes. 2025-жылдын 31-октябрь күнү Ош технологиялык университетинде Golden Atom American Fest аттуу маданий иш чара болуп өттү. Иш чарага окуу жайдын жетекчилиги, окутуучулары жана студенттер катышты. Фестивалды ОшТУнун тышкы байланыштар жана өнүктүрүү боюнча проректору Асанбек Акматалиев ачып, катышуучуларга ийгилик каалады. Университетте эстафетага айланып калган, быйылкы жылдагы ушул уланып жатат. Баарыңыздарга бүгүнкү иш чарада жакшы маанай каалайбыз. Иш чара Америка маалыматтык ресурстук борбору тарабынан уюштурулуп, ага билим алып жаткан студенттер катышты. Үч команда: Golden Team, Team X жана Dream Team музыкалык номерлер, би шоу, чыгармачылык көргөзмө жана америкалык пирогтордун дегустациясы менен таланттарын көрсөтүштү. You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. Hello, our dear jury. This is a nice autumn picture. We see in the yellow or golden trees and the long flowers and then butterflies fly and the light lamp. Фестивалдын жыйынтыгында видеоролик көрсөтүлүп, жеңүүчүлөргө акчалай жана баалуу белектер тапшырылды. Элестеткиле, алдыңарга Golden Team командасы чыкты. Өзү үч эле команда экен. Ошодон эң эле жаркырап биз көрүнүп турабыз го алтындай. So I would like to know what is it taste? The taste of autumn. With one word. Одним словом, вкус осени какая? Bake and big holiday and normal days. 3 and 4 eggs, butter, sugar. Иш чара студенттердин чыгармачылыгын өнүктүрүү жана маданий жактан байытууга багытталды. Golden Autumn American Fest бул америкалык маданий фестиваль адатта күз мезгилинде өткөрүлүп, студенттерге Америка маданияты менен таанышууга, чыгармачылык жана таланттарын көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк түзөт. Place is given to the Dream Team. Dream Team, у вас 85 баллов.